Ассаламу алейкум, кош кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз кайрадан эле Кыргыз Ата жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта кайрадан Ак Жол чабандоз чыкмакчы. Ак Жолдон жоон жолпусунан келген бою бийик, сындуу бурул ат чыгат экен. Бурул аттын маалыматына чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, чоң болгону менен аябай жеңил аттын маалыматыны Ак Жол буюрса сиздерге айтып жеткирип өтөт өзү. Ак Жол, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Расул ака, кел. Саламат, Ак Жол, ден соолук жакшыбы? Жакшы, жакшы ака, тынч. Бул бурул баягы эме атыңан чоң го, жаныбар, көкүрөктөр өзү. Только вперед дейт экен да жаныбар, а? Ооба. Чоң болгону менен өтө жеңил. Ака, анча мынча кара байыр аттардан дагы эле жеңил. Жеңилдиги жеңил. Өтө квадрат нерсе экен, а, алды аркасы бирдей эмес, туташ да. Көкүрөктөрү дагы кең нерсе экен. Бою бул бийик экен, а? Бою ака 70ке өлчөп алып берет. 70ке өлчөп ала берет. Ооба, өзү 70тен өйдө. 70ке өлчөп. Мына жака бурсаң эми, сорууларын тартып туруп, анан кийин маалыматын жеткирели бурулдун. Мына, чаткаяктарын дагы көрүңүздөр, чаткаяктары да аябай кең экен, а, мунуку. Эми, Ак Жол, бурулдун маалыматын берчи бул. Кличка, порода? Бурулдун кайманат ака, хан. Хан. Хан деп. Ошол хан деп. Хан деп келгенби же өзүң койдуңбу? Хан деп келген бизге. Хан деп келген. Ооба. Жашы кандай? Жашына келсек ака, жашы 4төн 5ке кетти ака. Бул жаш Жаш. экен да, жашы дагы, а, жаңасы. Жашы 4төн 5ке кетти ака. Эки асый. Мына, жеңилдигин дагы көрүп турасыздар, туугандар. Аябай. Эме деген, а, тизгин деген, а, жаныбар. Ооба. Порода кандай эми бул? Породасын ака шу. Привознойдо келген. Привознойбу? Дух, жинди ака, туш, тездиктер болсун. Кайтышты билбей атат. Убакта кайтпайт. Ат уруштары, сүзүштөрү кандай эми? Привозной болсо, чаптыңбы муну, текшердиңби? Тарбияны бердиңби, Ак Жол? Бул ака тарбияны берилген. Жерде майда убакытта чабып, салып көрүп койгонбуз. Анан бир эки видеолору дагы бар. Салып үйрөтүп койгон. Онуч Эми ушул савлат менен кирбесе, ат кирбесе керек, э? Убак тийгенде бар го. Учуп эле кетет ака, яман. Учуп эле кетеби? Ортодо туруштары кандай эми аттардын арасында, жыйында? Ака, ошолорду үйрөтүп койдум. Онучу. Эми ошо турушту алып кетиш керек. Мындай төлкө жылоодон барат, катып барат ака. Катуу барабы? Катуу жылкыбы? Ооба, негизи катуу жылкы. Жакшы кылып үйрөтүп койдум полный. Туяктарында ишиктери жок, а? Таза, ден соолугу бүт жери. Ошол жактан эме кылып койсоң, мына күндөн кичине чаткаяктарын тартайлы, мына 70ке өлчөп алсын деди. Хан кайманатындагы бурулду колдон чыгарбаңыздар, мына накта чоң аламан, чоң жыйындын аты көрүнөт. Ак Жол, эми ошо сал ылдыйрактан кичине жылоолорун көрсөтүп койбойсуңбу эми аттын? Көрбөйлү мына көрүүчүлөр менен. Тездигин көрөлү, анан хандын баасына токтолойлу, канча коет экен, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жаныбар. Жеңил экен, а, мындай кое берсең. Ат жеңил, ооба. Жерде место тар болуп атат дейм, талаага чыгайын десек, эгин эгип койду элде. Эгин чөп чар деген. Эми калганды мындай атты миң көргөндөн бир, миң уккандан бир. Ака, ким болсо дагы келип көрөм дегендер келип көрсүн. Эшик ачык. Эшик Минип ачык. минип көрүш бекер. Минип көрүш бекер, метрин көтөрө келип боюн өлчөп көрсүн. Жакса, көңүлүнө туура келсе алып кетет деген. Болсо акчасы чөнтөгүндө кете берет. Ат ака ушунчалык болот эми. Ак Жол, хандын баасына коелу эми, мындай токтотчу ханды. Хандын баасын дагы элечи. Жакын эле коем. Сатыла турганлыгы элечи. Сезонго карап эле. Сезонго карап, эми улак сезон болгондо башкача ценаларды айтат. Чапкандын баасы 8000 доллар, ака. 8000 доллар. 8000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, 8000 доллар деп айтылды. Эми Акжолдун номерлерин дагы айтып өтсөк. Акжол, номерлериңди айтсаң. Номерим 0500 менен. +996 500 менен. 33. 33. 00. 00. 91. 91 номери менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Саламатта калыңыздар.